Саламатсыз балдар. Бүгүн математика предметинин кайталоо сабагы. Биз татаал маселелерди чыгарууну улантабыз. Бүгүнкү сабакта маселени кыйынтма түзүп чыгарасыңар. Берилген ылдамдыктары боюнча эки шаардын ортосундагы аралыкты табасыңар, чиймеси боюнча талдайсыңар. Кесиндиге чекиттерди жайгаштырасыңар, жайгашуусу боюнча аларды салыштырасыңар. Үлүшкө карата белгилеген маселени чыгарасыңар, билим алууга болгон жоопкерчилигиңер жогорулайт, ата-эне жана агай-эжелериңер менен бирдикте өтүлгөн сабакты талдап, билимиңерди тереңдетесиңер. Өз алдынча үй тапшырмасын кайталоого карата мисалдарды чыгарасыңар. Балдар, окуу китебиңерди ачкыла. 1177 маселе. Бишкек шаарында 15 кинотеатр бар. 7 чоң кинотеатрга 4900 адам, калгандарынан да 1800 адамга аз батат. Кинотеатрларга бардыгы канча адам батат? Туюнтма түзүп чыгар. Демек, биз маселени шартын уктук балдар. Бизде Бишкекте кандай кинотеатрлар бар? Кандай кинотеатрларды билесиңер? Так, Манас кинотеатры, Октябрь кинотеатры, Алатоо жана башка кинотеатрлар бар э балдар. Анда эмесе биз маселеге кайрылып келели. Маселеде эмне жөнүндө сөз болуп атат? Демек, Бишкек шаарында 15 кинотеатр бар. 7 чоң кинотеатр жайга бата турган адам жөнүндө сөз кылып атат жана ошондой эле калгандарына ага караганда адамдар аз батат деп бизге маалымат берип атат. Анда келгиле кыскача белгилөө жүргүзөлү. Бардыгы 15 кинотеатр бар экен. 7 чоң кинотеатрга 4900 адам батат экен. Ал эми калгандарына мына ошол 7 чоң кинотеатрга караганда 1800гө аз адам батат дейт. Демек, бардык кинотеатрларга канча адам батат деп сурап атыптыр бизден. Демек, жакшылап карап, биз кана эмесе шартын толуктап алалы. Туурабы балдар, кошуласыңарбы мага? Рахмат, анда келгиле чыгарып көрөлү. Демек, туюнтма түз деп атат, Бизге туюнтма түз деп атат. Туюнтма түзөлү. Чоң 7 кинотеатрга канча адам батат эле? 4900 кошулган. Ал эми калган кинотеатрлар канча эле бизде? Туура айтасыңар. 8 болчу, бирок 4900дөн 1800'ü alışığız gerek. Antkeni çoğun 7 kinoteatrda adamlar 4900 bolsa andan 1800'ke az deyip atkanlıktan navuşumdaca tüyün patisöz dağı baravar belgisini koyuyoruz. Demek biz 4900 gemiti 1800'ü kaşağın içine aldık. Emi biz amaldar atkarın tartıyı boyunca kaşanın içinde 4900'den 1800'dü alsak 3100 kalat eken. Demek kalgan kinoteatrlarga 3100 adam batat. 4900'ge 3100'dü koşsok 8000. Demek baldar uşul şaarızda 15 kinoteatrga bir ele uakıtta 8000 kişi girip kino görüp çıksa bolot eken. Joobu 8000 adam. 1177 маселе. Эки шаардан бирин бири көздөй Москвич жана Нева автомашиналары бир убакытта чыгышкан. ВМ барабар 70 км саат, ВН барабар 80 км саат. 4 сааттан кийин алар кездешүүгө дагы 120 км аралык калды. Шаарлардын ортосундагы аралыкты эсепте.
маселенин шарты боюнча чийим ве чий талда. Демек биз маселени уктуп, дагы бир жолу тактап коёлу. Бизге эки шаар жана эки шаардан бирин бири көздөй Москвич жана Нива автомашиналары бир уакытта чыгышкандыгы жөнүндө маалымат бар. Ошондой эле ВМ В биз ылдамдыгы экенин билебиз. Москвичтин ылдамдыгын ВМ менен берип атат. Москвич 1 саатта 70 км аралыкты басып өтөт. Ал эми Нивачы? Нива 1 саатта 80 км басып өтөт экен. Бул экөө бир эле убакытта эки шаардан бирин бири көздөй чыгып 4 саат жол жүрүшөт дейт. 4 сааттан кийин Москвич менен Ниванын ортосундагы аралык 120 км. Эки шаардын ортосундагы аралыкты эсептешибиз керек. Мына ушул эле нерсени чиймеге түшүрүп, чиймеден талдоо жүргүзөлү. Кана эмесе балдар, жакшылап чиймени көңүл бөлүп карап көргүлөчү. Эми балдар, кыскача белгилөө жүргүзүп көрөлү. Москвичтин ылдамдыгы саатына 70 км. Ниванын ылдамдыгы саатына 80 км. Алар 4 саат убакыт жол жүрүштү. 4 саат жол жүргөндөн кийин S калган аралык 120 км. Бизге белгисиз S жалпы аралыкты табуу керек. Эми маселени чыгаралы. S барабар B көбөйтүлгөн T. Демек белгисиз болсо аралыкты табуу үчүн ылдамдыкты убакытка көбөйтөбүз. Москвичтин ылдамдыгын биз 4 саатка көбөйтсөк, анда ошол 4 саатта басып өткөн жолду таптык 280 км. Эми ошол эле 4 саатта Нива канча жолду басып өттү? Саатына 80 км жүрсө, анда 4 саатка көбөйтсөк 320 км. Демек 4 саатта 280 км Москвич басып өтсө, кошобуз Ниванын басып өткөн жолун 320 жана ошондой эле ортодо дагы 120 км аралык калган. Демек эми сумманы тапсак 720 км. Бизден маселеде эмнени сурады эле? Демек эки шаардын ортосундагы аралыкты сураган. Эки шаардын ортосундагы аралык 720 км экен. Эми 1179 маселени карайлы. Метри 30 сом болгон кездемеден 2,5 метр алгандан кийин энеде дагы 18 сом калды. Энеде бардыгы канча акча болгон? Маселенин шарты силерге түшүнүктүүбү балдар? Метри 30 сомдон болгон кездемеден 2,5 метр алгандан кийин энеде дагы 18 сом калды дейт. Демек энеде бардыгы канча акча болгон деп сурап атат. Кыскача белгилөө жүргүзөлү. 1 метр кездеме 30 сом болсо, анда 2,5 метр кездеме канча сом болот деп ойлойсуңар? 1 метри 30 сом, 2 метрибиз демек 60 сом. Жарым метрчи? 1 метри 30 сом болсо, жарым метр канча болушу мүмкүн? Туура айтасыңар, 15 сом. Демек энеде дагы 18 сом калды. Бардыгы энедеги акчаны табышыбыз керек экен. Келгиле эми биз чыгарып көрөлү. 1 метр кездеме 30 сом болсо, анда 2 метр 60 сом, жарым метр 15 сом, бардыгы 75 сом. 75 сом 2,5 метр кездемеге төлөгөндөн кийин энеде дагы 18 сом калган. Ошол себептен 75'ке 18'ди кошсок 93 сом. Жообу 93 сому болгон. Демек эненин биринчи алып келген акчасы 93 сом болгон экен. 1180 маселе. Бирдик кесиндиси 3 сантиметрге барабар болгон саногун түзүп, андан эки чекитти белгиле.
Çekitlerge A jana B tamgaların koy. O A jana O B kesindilerin salıştır. Kaysınısı uzun. O çekitine kaysı çekit jakın. Kanamese baldar. Maselenin şartı oyunca biz birinci kesindi çiyeli. Al kesindiden iki çekit belgileyibiz. Çekitlerdi A jana B tamgaları menen belgileyibiz. Andan keyin O A jana O B çekitlerin salıştırabız. Kaysı biri uzun. Çekitlerin kaysı biri O çekitine jakın ekenin öz alınarça anıktagıla. Kana mese baldar. O A çekiti 3 cm. Alemi O B çekiti 6 santimetr. OA çekti, OB çekitinin kichine. A çekti, O çekitine jakın. Eger de siler A menen B'ni almaştırıp belgilegen bolsoŋor, anda silerdin jazuuŋar kichine özgöçö bolup kalışı mümkün. Sebebi çekitlerden ordu almaşıp kalat. Eğer de men belgilegende belgilesiñer, anda bul çıgarılış menen dal kelet. 1181-ci masele. Baldar, köñül koyup kalaçı. Kitep tükönünü ar birinde 10'dan kitep salıngan 1000 paçka kitep alıp gelişti. Kiteptердин 101 bölügün mektep satıp aldı. 150 bölügün erteŋ menen satıldı. Dükkende kança kitap kaldı. Maselenin şartı tüşünüktü olduğu gelgele daha bir yol taldap körölü. Kitap dükkendini ar bir paçkasında 10'dan bolgon 1000 paçka kitap alıp gelişti. Mektep 101 bölügün satıp aldı. Alemi 150 bölügü ertemenen satıldı. Biz tavışıbız kerek dükkende kança kitap kalgandığın gelgele kısaça belgilep jazalı. Bir paçkada 10 kitap. Bardığı 1000 paçka kitap kana 101 bölügün aldı. Alem ertemenen 150 bölügü satıldı. Alemi kaldı kança kitap dep belgilep koyduk. Gelgilemi çıkaralı. Bardık kitaplerin sanı tavuş üçün bir paçkaga 10 kitap salıngandıktan 10 kitapti 1000 paçkaga köytöbüz. Demek 10.000 kitap bar eken bardığı. 10.000 kitaptin 101 bölügün mektep satıp aldı. Demek 10.000'de 100'ge bölsök 100. Demek 100 kitapti mektep satıp alıptır. Alemi 150 bölügü ertemene satıldı. Anı tabu üçün 10.000 kitapti 100'ge bölübüz da 50'ge köytöbüz. Demek, bunda 10.000'de 100'e bölsök 100, 100'de 50'e bölsök 5.000 kitap ertemenen satıldı deyip. Kalan kitapları tavış üçün 10.000'den 100 kitapte alağız mektep satıp alğan, jana ertemenen satılgan 5.000 kitapte gemitsek 4.900 çıktı. Jobu dükkende 4.900 kitap kaldı деп коёбуз. Балдар, окуу материалдарын кайталагыла жана 1178-ci арифметикалык амалдарды аткаруунун тартибин эске алып, татаал тыйынтмалардын маанилерин эсептегенде колдонгула. Мурдатан биз тыйынтмалардын маанилерин эсептеп жүргөндүктөн, бул сиздерге өз алдыңыздарча иштөөгө тапшырма берилет. Үй тапшырмасы 1182. Геометриялык фигуралардын сүрөттөрүн дептериңерге тарткыла жана аттарын жанына жазгыла. 1178-ci жана 1182-ci тапшырмаларды аткарып, аларды сүрөткө тартып, мугалимдерге жөнөткүлө.